Катышчу эле жакын. Урматтуу кыргыз элим, уулум Жеңишбек 3 айдан бери бөйрөгүнөн ооруп атат, ооруп калды. Эки бөйрөгү жакшы иштебей калды. Ошого бизге жардам берүүңүздөрдү суранабыз. Мурда 4-5 күндө диализ алса, азыр күндө диализ алып калды. Уулумдун акыбалы оор болуп атат. Бизге көп акча керек болуп атат Туркияга, Индияга барууга. Бизге жардам берүүңүздөрдү суранабыз. Иштебей калды, буга тезинен операция жасаш керек болуп атат. Бизге кичине акчабыз жетишпегендигине байланыштуу сиздерден суранабыз. Балама жардам бергиле, кайдыгер карабагыла. Уулум ушу бөйрөгүнө алмаштырыш керек болуп атат. Ошо жардам берүүңүздөрдү суранам, урматтуу кыргыз элим.